Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы эле биздин Так Маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, туугандар, баарыңыздарга мен Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 16 апрель 2026 жыл, аптанын бүгүн төртүнчү күнү болуп калды. Алейкум ассалам. Бүгүн буюрса, достор, мына саат 13:27, бирден 27 мүнөт өттү. Мына ушул убактагы Ноокат шаарындагы түшкү валюта курс бааларын бир тааныштырайын. Каналга катталып, класс деген нерсени басыңыздар. Биринчи Байчун банкта рубльдин абалы 1 сом 15 тыйын экен, доллар 87,40, евро болсо 102, мына 50 тыйын. Андан кийин, достор, Капитал банктагы курс баалары: рубль 1,145 экен бул жакта, доллар болсо 87,30, евро 102,80 тыйын. Доскредо банк: рубль 1,145, доллар 87,45, евро болсо 103 сом 70 тыйын. Жогоруда айткандай, туугандар, каналга сөзсүз түрдө ар бириңиздер катталып, подписаться кнопкасын басыңыздар. Анан эми, туугандар, ар бириңиздер бизге катталып, мына ушундай класс деген нерсени басып койсоңуздар, буюрса, биздин канал үчүн колдоо болот. Сиздерге дайым биз биринчилерден болуп курстарды жеткирип турабыз. Так, анан, достор, Азия банк, мына жерде Бакай банкты көрсөтөм. Азия банктагы рубль 87,40, евро 102,70, рубль болсо 1,145. Бакай банк: рубль 1,145 бул жакта дагы, доллар 87,30, евро болсо 102 сом 30 тыйын. Эко Исламик банк: рубль, мынакей көрүп турасыздар, 1,145, доллар 87,30, евро 102,80. Акырында болсо мына жерде обменниктерди көрсөтүп коеюн, акча алмаштыруучу жер: рубль 1,145, доллар 87 сом 30 тыйын. Кийинки акча алмаштыруучу жер дагы эле мынакей: рубль 1,145, доллар 87,40 сом экен. Каналга катталып, жогоруда айткандай, ар бириңиздер класс деген нерсени басканды унутпаңыздар. Ассаламу алейкум.